Алейкум, мекендештер, кыргызстандыктар, бишкектиктер анын ичинде. Уктабагыла, ойгонгула. Ояктагы мыйзамсыз казинолор талкалап атат. Жанагы эмне деп которулуп барышкан атын? Бинарные опционы. Бинарный деп, баягы казино деген сөз бинарный деген сөзгө алмаштырып алып эле согуп атыптыр буларчы. Баягыдай эле муунуп өлүп атат аякта кишилер. Мына 2-3 күн мурун эле муунуп бирөө өлдү, туурабы? Бул чын эле маалымат. Анан дагы Бакай жалган маалымат таратты деп бетимди тытып жүрбө беле, астагфирулла. Анан биз бүгүн заявление жаздык. Мына Свердловский РОВД, көргөзүп койчу. Акырын, акырын. Мына бүгүн биякта сотрудниктер жакшы тосуп алды. Биз заявление жаздык. Эми бүт төрт РОВДга тең жазып чыгабыз. Бүттү, мындай беспределди токтоткула. Элди алдап, жана кумар оюнуна азгырганды токтоткула. Биз угуп атабыз. Ким экенин, хозяиндарын угуп атабыз. Жөн сыйыңар менен токтотуп, бүт оюндарды жапкыла. Болбосо кыргыз эли бүт кулак салып угуп турат азырчы. Мага спортсмен балдар, ар кандай эмелер чалып атышат, моуну токтотолу, Бакай байке депчи. Эл көтөрүлөт, көтөрүлөт. Жөн сыйыңар менен токтоткула. Бирөө бир Сан деген хозяин бар экен, кореец, кореец Сан, угуп атасыңбы? Сансыңбы, хансыңбы, угуп тур. Токтот. Нельзя так, нельзя, ты людей судьбы ломаешь, понимаешь? Нельзя так. Нельзя на крови, на слезах зарабатывать деньги, нельзя. Это грех, большой грех. Все, ассалому алейкум. Биз токтотобуз бул бузукулукту. Мага кошулгула Фейсбуктан, жөн эле ушагаңды отура бербей. Мен кошумча кошпоймунчу. Ассалому алейкум, кыргызстандыктар! Мисалы, могу кумар оюнун атын алмаштырып эле өздөрүнүн кылган нерсесин кылып атат. Эми буга чейин 30 жылдан бери мына курултайдын көшөбүсү чыныгы курултай болбой калган себеби дагы бар да. Ушундай сыяктуу атын өзгөртүп, көшөгөдөн өтүрүлбөгөндө өздөрүн билген, өздөрүн төрага кылып, өздөрүн шайлап, ушуга чейин чыныгы нерсе жеткен эмес. Элдин башы бирикпей атат, дагы деле каша болуп атат да. Ошол себептен, эл журт, кыргызстандыктар, айтарым, ушул нерсеге чекити коюлуш керек, баарыбыз кайдыгер карабашыбыз керек. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух, баарыңарга тынчтык. Утуп атасыңарбы? Мына монун баары ойноп отургандар. Кишилер тартпай коелу бет. Ооба, мына казино дагы эле иштеп атат. Мурда күнү эмес, бир жума мурун ушундай казинодон, Ахунбаевадан бир бала туалетине кирип муунуп өлүп алды. Урматтуу Сыймык Жапыкеев. Биздин тартип сакчылар Бишкектеги, силер чакырган, айткан сөзгө көнөсүңөрбү, угасыңарбы? Кулак деген барбы силерде? Сыймык Жапыкеев, жапчы мону, пожалуйста, жапчы, кыргызды кыйнабачы, блин, жапчы. Эй! Өлүп атат чекесинен жаш балдар, кыргыздар өлүп атат. Кепкенедей болгон балдар өлүп атат. Жапчы мына, булар эмне мондай компьютер кылып алып уруп атышат, Сыймык байке. Сен келгенсиң элди коргойм деп мына. Жап могуларды мына. Кадимкидей ойноп отурушат. Бу жакта канча кыргыз уттурду азыр. Карачы, Мындай оюндар. Креслолор карачы, депутаттыкындай креслолор коюп койгон. Миллион миллион акча түшөт биякта. Брат, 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 давай, давай, эми акчаңды снимать эт, чык. Мына мондай оюн. Давай, давай, байке, туура түшүн, мына жаман айткан жок. Мына мондай оюн, мына. Мына мондай оюн, кыргыздар өлүп атат. Сыймык байке, кыргыздар өлүп атат. Жаш Мына мындай оюн. Жаштар үчүн деп атабыз. Жаш балдар ойноп атат жалаң. Мына ушинтип ойношот. Жалгызчына сиз, байке, уруксат бересизби ушул жака? Ушу кыргыз жараны катары. Ушу кийинкиси. Каждый өзүн билсин да, короче. Жок, өзүн билсин. Кий жакта мындай болуп атат да, байке. Кийинчи балдар, жаш балдар кетип атат. Мусулмандар вообще мындай. А, брат, жаппайсыңарбы, болду. Тигинде. Байке, неме беттерди мындай эч жака неметпейт, биз деле баягы неме да, кыргыз эле бири бирибизди биз жала жаап антейин деген ой жок. Просто, байке, биз ичибиз күйүп, могу ошондон келип Өлүп атабыз да. калыптыр, байке, туалетке астына өлүп калыптыр бир бала. Ушундай Акчасын ичинен 35 000 өзүнүн эле доллар ушундай ичинен эле берип. Туалетинин астына өлүп калып, мына на днях.